Өкмөт менен бизнес чөйрө өкүлдөрү энергетикалык суусундуктарга акциз салыгын киргизүү жана тышка экспортталган тамак-аш продукцияларын, негизинен сууну маркировкалоо боюнча маселени талкуулады. Өкмөт бул маселелер соода катнашын жакшыртуу жана экономиканын ачык айкындуулугун камсыз кылуу үчүн жасала турган зарыл нерселер деп бекемдеп жатат. Ишкерлер болсо маркировка киргизүүгө атайын шаймандарды алыш керек. Чыгым көп. Андан көрө өкмөт ушул жагынан шаймандарды алууга жардам берип, маркировка киргизүү маселесин акырындык менен бир нече жыл аралыгында киргизсе деп жатышат. Биринчиден бул финансы каржы жагынан дагы оор нерсе. Себеп дегенде ишканаларды биз кошумчаларды, оборудованиялы тетиктерди алып, ошол электрондук чиптерди, электрондук жанагы штрих-коддорду ошолорду киргизүү. Анан экинчиден бул акча, экинчиден акчасы. Анан эми жакшы мисалдар айтып кетишти. Эч ким каршы эмес. Албетте бул керектүү болушу мүмкүн, бирок бүгүнкү күндө канчалык Кыргызстандын экономикасы, Кыргызстандын биздин өндүрүшчүлөр ошого даяр деген маселе болот да. Албетте ири өндүрүшчүлөр азыр мынакей Шоро компаниясы айтып кетишти, Coca-Cola окшогондор. Булар эми ири компаниялар, булар менин оюмча алып жетет. Булар ошон үчүн элдин астында, булар албетте көзгө жакшы көрүнүп турат. Бирок булардан сырткары өндүрүшчү биздин аябай көп майда ишканаларыбыз бар да. Алар үчүн $20,000, $30,000 чоң акча. Экспорт кылсак биз албетте ар бир продукциянын сапатын камсыз кылышыбыз керек да. Ким өндүргөн, качан өндүрүлгөн, суунун кандай касиеттери бар деген бүт ошол шарттар ошол маркировка аркылуу камтылган да. Эгерде биз биздин суубузду толук кандуу экспорт кылабыз десек, албетте ошол талапка жооп бере турган болушубуз керек да. Албетте бул маркировка бул жылдырышыбыз керек, колдошубуз керек. Келечекте бул биз азыр мына Европага ВСП плюс механизм негизинде экспорт кылабыз десек, албетте толук кандуу бүт камсыз шарттарга талаптарга жооп беришибиз керек да.